Salam Radyosu'nda жаңылыктар. Саламатсыз бардактуу угарман жана көрүүчү, эфирде жаңылыктар түрмөгү, аны менен мен Нурпейил Ашур кызы тааныштырам. Кыргыз-Казак өкмөттөрү данды үзгүлтүксүз жеткирүүнү макулдашты. Кыргызстандын айыл чарба министрлиги Кыргыз-Казак өкмөттөр аралык кеңешинде социалдык маанидеги жүктөрдү дан, май, кант жана күйүүчү майлоочу майды үзгүлтүксүз жеткирүү макулдашылганын билдирди. Тиешелүү протоколго 23 сентябрда Кыргызстандын Тараз шаарында өткөн Кыргыз-Казак өкмөттөр аралык кеңешинин 11-чи жыйынында кол коюлган. Жыйында Кыргызстандын Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров чек арада жүктөрдү негизи жок кармоолорду токтотуп, тоскоолдуксуз өткөрүү керектигин айткан. Баткен районунун акими айыл тургундары менен жолугушту. Баткен районунун акими Учкунбек Жоробаев Самаркандык айыл өкмөтүнүн жайылма жерлигинин тургундары менен жолугушту. Бул тууралуу аталган мекеменин басма сөз кызматы кабарлады. Ага ылайык жолугушууга район аймагындагы бир катар жетекчилер катышып, чогулган элдин көйгөйлөрүн угушту. Жоробаев айтылган маселелерди убагында чечүүгө тиешелүү жетекчилерге тапшырмаларды берди. Ошондой эле жыйында элдер тарабынан турак жай, чек ара, жол, суу, жайыт жана башка ушул сыяктуу маселелер көтөрүлүп, тийиштүү жетекчилер жооп беришти деп белгиленет маалыматта. Баткенде бизнес жумалыгы өтүүдө. Бүгүн 26 сентябрь күнү Баткен облусунун өнүктүрүү программасын ишке ашыруудагы актуалдуу маселелер, финансы институттарынын жана өнүктүрүү институттарынын ролу аталышындагы иш-чара өттү. Иш-чара Баткен облусунун аймагында иш жүргүзгөн ишкерлерге багытталган. Ага Улуттук банктын жетекчиси, РСК банк, Керемет банк жана Айыл банктын өкүлдөрү, Кыргыз-Орус өнүктүрүү фондунун, Кыргыз-Өзбек өнүктүрүү фондунун жетекчилери жана ишкерлер катышты. Иш-чарада ишкерлер өздөрүнүн кызыктырган суроолорун берип жооп алышты. Мындан сырткары жекече кеңештерди алууга да аянча түзүлдү. Облустук бийликтин маалыматында Баткен облусунда 2023 жылдын 24 августуна карата айыл чарбасын каржылоо 11 долбоорунун алкагында 528 ишкерге 241 миллион сом 450 миң сом жеңилдетилген насыя берилген. Аны менен катар республикалык бюджеттен финансы кредиттик фонду аркылуу чек арадагы акыркы окуяда жабыркаган ишкерлерди колдоо максатында 1% менен насыя берилген. Жалпы 162 ишкер кайрылган. Кайсы эле банкка барбаган, бардык эле банктар мисалы ким пайызга кредит алам десе 25%, 18% дейт. Ошонун арыздарын эрте бүтүрүп, эрте колдоо көрсөтөт дагы. Анын мамлекеттен ажыратылган жана пайызсыз кредиттерге мындайча айтканда колдоо көрсөтүү документ иштери өтө кыйынчылык болуп жаткан учурлар болуп атат. Процент көп болгондугуна байланыштуу ушул мага азыркы күндө пайызсыз кредит берилбаса ошонун алайын деп мен банктарга кайрылсам мага азырынча сиздин доходуңуз жетпейт экен деген сунуштарды койду да мен азыр бул жактагы банктардын топтордун мүчөлөрү менен сүйлөштүм, маселени чечип беребиз дедим. Ушул бүгүн Кыргыз Республикасынын ыйгарым укуктуу өкүлүнүн, президенттин ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгүнүн тарабынан ушул площадканы түзүп, банк өкүлдөрүнө чакырып, жана мына фонддор келип отурушат. Жалпы эле Баткен облусундагы жеке ишкерлерди ушундай площадка түзүп, түздөн түз маселелерди чечүү, элдин көйгөйлөрүн угуу жана ошого көмөктөшүү деген иш чара болуп өтүүдө. Баткен областка бөлүнгөн жеңилдетилген пайызсыз акча берилген. Былтыр Баткен областка негизинен 470 миллион бөлүнгөн болсо, анын ичинде биз Баткен областында Баткен филиал Айыл банк Баткен областы боюнча 230 миллион сомду 249 кардарга бергенбиз да. Бүгүнкү күндө дагы биз күтүп жатабыз 150 миллион сом ушул Баткен областыга ишкерлерди колдоо боюнча дагы ушул пайызсыз кредит бөлүнөт деп жатат. Ошонун арасында бизге Баткен филиалыга 60 миллион сом, анан калган филиалдарга дагы 35 миллион сомдон бөлүнгөн да. Күндүн маанилүү учурлары мына ушулар болду. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз.